Биз ошо орустар менен болушубуз керек. Мен 2 анча болуп жүрдүм эле, биздин туугандар ошолор экен. Америкада бир барып келбейсиңби? Жок, Америка, угуп турсаңыз, Америка действительно жакшы, жакшы. Бирок Кудай Таала өзү нарактан жаратканда ушундай жаратты да, ак кара кылыпчы. Бул сөзсүз, ал мындай көнбөйт экен пенде. Экөө мынантип турбаса, бирөөсү жеңип калса, чатак болгудай да. Бүт канализация кылгандай калгандарын, сырьевой, бизге окшогондор сырьевой кылып, кул кылып алгандай. Бизге ошо орус менен ошо тирешип турган жакшы экен, мен ошону түшүндүм. Анан биздин балдар абдан жакшы иштеп атышыптыр, жакшы, бүт баары үйлөрдү алган, кээ бир Подмосковье, андай мындай шаарларга особняктарды салган. Мына Бишкек деген да 10 эсе кылып. Баягы кыргызды тентип кетиптир деген, бул болбогон сөз. Тентип кетиптир дейт, о, тентибей эле жалаң деловойлор экен. Местный. Багындырыптыр десеңиз туура болот. Багындырыптыр. Любой жерде көрсөң, кыргыздын балдары, кыздары уже өңдөрүнөн уже интеллекция көрүнүп турат да, интеллигенттик көрүнүп турат, акыл эстүү. Либо ошол жерде кыргыздын аада салты ошол жерде экен. Мына мен кетип атсам, любой тааныбаган эле бала сумкамды көтөрүп алат. Каерге барасыз дейт, эмне деген жерге барасыз? Бирөөгө жол ошого жолуктуруп коюп, анан любой ишин таштап коюп кетип атты. Биринчи барганда курьер болуп туруп үйрөнүп калды. Москвага барып алып, анан Бишкекте ичпеген кымызды ошол жерден ичтим. Токойдун арасында жылкыларды багат экен кыргыздын балдары, койлорду багат экен, ошол жерге кафелер салып коюптур. Дагы эмнени билдим? Кыргыздын балдары нарындык, көлдүк мөлдүк деген сөз жок экен ал жерде, болду, кыргыз экен. Бирөөнү коноктош үчүн 100 километр наракта кыргыздын кафеси болсо, ошого барат экен. Бери жакта ортодогу кафелерге отурушпайт экен. Бүт баягы улут мындай кичине өзүнүн туугандарын колдош бар экен. Анан ошол мен барган жерде мына Манаптын баласы үй салган экен. Ошол жерде жака бөлүмдө бир 20 үй бүлө болушуптур да, ар кимиси ар жактан экен, эмеден, Оштон, Төштөн, Нарындан. Ошолордун балдары да келип ойношот экен. А сен каяктан? Кыргызстан дейт. Мы родня дейт. Отдельно кыргыздын балдары өздөрүнчө ойношот, ар жерден келип алышып, карабайсыңбы? Значит, бул эме, баягы кээ бирлер калп эле алиги эмне, асан кайгы боло беришет. Алар эң кыргыздын патриоттору ошо талаада экен. Бүт анча мынча балдарды билесиңер, эмне, баягындай бул оңолбой турган балдар деген балдар деле бар эле да биздин айылдарда эле. Ошол балдар вообще башка бала болуп калган. Ошол балдарчы, хулиган деген балдарыбызда аң сезимдери совсем башка болуп калган. Мен ошого тан бердим, ушундай экен. Кыскасы, баардыгы ийгиликтүү балдар болуп атыптыр, ошо бир тууганчылык кылат экен. Ошол эми мени келип калыптыр деп баардыгы чакырды да, мындайча айтканда, Питерге чейин чакырышты, ар кайсы жака чакырды. Эми үлгүргөнүмчө жолугуп келдим. Анан жөн эле ошо нарындык балдар коноктоп атышты, Кыргызстандан келип калыптыр аксакалдар деп, колдорунан келишинче. Айтып атам го, кыргыздын каада салты ошо Москвада, ошо чет жерден каада салтын карманышат экен. Ошол жерде бир тууган экен, сен төштүк, мен оштук деген ошол жерде жок экен. Анан баягы улууну урматтоо деген дагы так ошол жерде экен. Анан чистоплотныйлык башка. Мен даже ойлоп калдым, биздин азыр биз армия жашындагы балдардын баарын армиябызга ала албай атабыз да, аз аз. Ушу 18ге чыккан балдардын баардыгын эле бир 3 жыл жоголуп кел деш керек экен да. Кичине аң сезими өзгөрүлүп, баягы бүт все таки Россияда бүт дүйнөнүн эли жүрөт экен да, Африканын эли деле жүрөт, американецтериң деле жүрөт. Как баягы широкая русская душа деп бүт баарын эле батырып атыптыр. Анан мынантип берет, анан орустар алиги бритый голову деген, эми ондой бандиттер бизде деле бар да. Бул орус чындыгында эле широкий душа эл экен. Анан көчөдөгү алкашынан бери мамлекетчил экен да, мен ошону байкадым. Булар али өзүнүн эле жашоосуна деп эле чаптап эле, мынтип эле өзүнүн оозун дей бербейт экен да, ошону байкадым. Бүт баары мамлекетчил. Баягындай общественный транспорт же болбосо зайчик пайчик бир баланы уурдап алайын деген шылуундук жок да ал жерде. Тазалыгы абдан укмуш. Мен аябай шалтырык элем го, билесиңер, любой жерге сигарет ыргыта берем. Күл түшүрө турган жерди издеп калдым. Мына өзүң эле элдин баары таза болсо, айлан жок, тазалык кылып экен. Ошондой экен. Балдардын, ошо эл журттун баары силерге Москвада салам айтышты, туугандарыңар. Ошо ийгиликти каалап, батамын берип келдим. Канча күн жүрдүңүз? Бир 15 күндөй жүрдүм. Анан Оренбургка келдим, Оренбургка учуп келдим. Анан ол жерден Аксай деген Казакстан шаарына бардым. Уральскийге барып, Алматыга учуп, ошентип келдим. Мен дагы бир эмеси, Шереметьево деген аэропортто отурсам, бир сарыраак башка нация, калпакчан жүрөм дедим. «Каяктан болосуз?» «Кыргызстандан», — десем, эми аэропортто алиги жаман кымбат да бир балдарчы. Анан мен жанымда отурган али карындаштарым отурган, баардыгыбызга эле кофе мофелерди көтөрүп келди алиги. Анан көрсө, балкармын дейт эмем. Кабардино Балкарияда. Балкарлар түрктөр да? «Балкар, — деди. — Биздин аталарыбыздын керези бар, — деди. — Кыргызды көргөн жериңде сыйла деп, — деди. — Биздин аталарыбыз ошо эмеге барганда силер баккан экенсиңер». «Ой, спасибо, жок, биз сизге сколько угодно чай карызбыз, биз ушундай», — деп таза жакшы коноктоп, бир эле көргөн. Депортация болгондо да. Мына биздин аталар дагы көрсө, бир адамгерчилик, баары бир адамгерчилик, жакшы турма туура иш сага кайтпаса, эми урпагына кайтат экен да. Эч курса ошол жерде өзүмдүн аталарым үчүн, депортация болгондо эле. кыргыз улутунун меймандостугу үчүн Чечен. абдан сүйүндүм. Ошентип бир балкар жигит менен ушундай. Анан көбүнчө еще мен эме менен жолуктум, Россиянын куралдуу күчтөрүнүн ветерандарынын төрагасы менен. Как раз ошо Площадь Победада жолугуп калдым генерал полковник менен. Ал киши дагы: «Силердин балдар, действительно, силердин эл бир топ бир нерсени тез кабылдайт экен, балдарыңар жакшы, по моему, иштеп атат», — тиги бу. Анан баягы гражданство алган кыргыздардын эч качып жүргени жок, «Өзүбүздүн балдар качып жүрдү, — дейт, — силердин балдар качпай барып атат», — деди. «Биз Манастын тукумубуз», — деп мактанып койдум. Анан силер.